Биз аталган жаштар темасын алардын коомдогу ролу тууралуу Жаштар уюмдардын ассоциациясынын мүчөсү Элнура Калыбаева менен баарлашабыз. Куш келипсиз. Сиз кыргызстандык жаштардын келечеги жок деп жатасыз. Бул кандайча түшүндүрүп берсеңиз? Эмне себептен кыргыз мамлекетинин эң негизги алдыңкы орундарда жаштар эмес дегенибиз, акыркы 8 жылдын аралыгында эле ар кайсыл ведомстволорго, министерстволорго жаштар ишин жүктөп келишти. Кандайдыр бир комплекстүү түрдө иш алып барбагандыктан бул приоритеттүү орун эмес деп эсептеп жатабыз. Негизи приоритеттүү болушу керек, анткени болгон өлкөбүздүн калкынын 30%-ын гана жалаң жаштар түзөт жана жаштар бардык жерде кандайдыр жаңыланып туручу ресурс. Анткени бул өлкөнү өнүктүрүүдөгү эң чоң өнүгүүнү алып келүүчү күч дагы деп эсептесек жаңылышпайбыз. Кыргызстандын жаштары негизи жумуш күч болуп эсептелет, бирок көбүнчөсү четтерде жан багууда туура келүүдө. Кандай дейсиз, бүгүнкү Кыргызстандын жаштары деп кимдерди атасак болот? Негизи Кыргызстандын жаштары ушул мына деп толук кандуу образды алып чыгып берүүгө бул мүмкүн эмес, анткени өлкөбүздө негизи эле жаш ким экендигин жана ал кандай болуп өнүгүп өсүшү керек экенин бир тараптуу көрө турган иш аракет жок. Бул эч нерсени алып чыгарыш үчүн бул жаштарды өнүктүрүү концепциясы болуш керек. Кандайдыр бир 20-30 жылга чейин 2030 жылы биз жаштарды кайсыл тармакта өнүктүрүүнү багыттайбыз жана кандай жаштарды көрө алабыз деген. Эгерде айтып кетсек, балким кандайдыр бир жакшы жумуш орундарын түзүп, жаңы кадрларды көрөбүз деген багытты алабызбы, же болбосо бир эле багыт эмес 3 багыт дагы болот дагы, бардык министрликтер же болбосо агенттиктер болобу, жарандык коом болобу, же болбосо жаштар өзлөрүн кандайдыр бир идеологиялык түрдө ошол бир багытта өнүгүп өсүшүнө комплекстүү алып барууга мүмкүнчүлүк болмок. Азыр бул иш аракет жок болгондуктан жаштарыбыз мындай жана могул жол менен өсүүсүн көрөбүз деген деп айтууга мүмкүнчүлүк жок. Конституция менен, закон менен, жаштар закону боюнча чын аныкталмасы берилген 14 жаштан 28 жашка чейинки жарандарды. Бирок бул толук кандуу образын түзүп берет деп айта албайм. Сиз жаштарга багытталган, аларды көтөрмөлөй турган кандай реформаны сунуштамак элеңиз? Өкмөт, бийлик кантип өз тарабынан кандай колдоо көрсөтө алат? Албетте керек. Жаштар ишин алып баруу боюнча азыркы күндө өлкөбүздө болуп жаткан өкмөттүк реформаларга байланыштуу бүгүнкү күндө жаштар ишин алып баруу үчүн иш аракетти бул өкмөт астындагы дене тарбия, спорт жана жаштар менен иш алып баруу агенттигине толук жүктөп коюу менен гана бүтүрөбүз деп жатат. Бул жерде жаштар менен иш алып баруучу уюмдардын ассоциациясынын атынан биз буга каршы чыгып, сунуштоолорубузду киргизип жатабыз. Анткени жаштар ишин толук кандуу алып барып, министрликтер аралык бардык кызыктар адамдардын ортосунда иш аракеттер пайда болуп, жигердүү иш жүрүү үчүн шериктештикти түзүү керек. Жана комплекстүү түрдө кандайдыр бир концепцияларды, стратегия, ошол эле жаштардын саясатына тийиштүү закондорду астыга алып чыгуу үчүн бул министрликтин алкагында гана алып барылуучу иш. Ошол себептен жаштар ишин алып баруу үчүн министрлик деңгээлде гана иш алып барылыш керек. Экинчиси, ошол жаштар ишине кандайдыр бир тиешеси бар жана жаштардын үнүн толук кандуу өкмөт астында жеткизе ала турган бул өкмөт астындагы жаштар иши боюнча комитет керек. Анын 0,5% ошол курамдын 0,5% бул мамлекеттик органдардын өкүлдөрү түзүшү керек да, 0,5% бул жарандык өкүлдөр, жарандардын жана жаш адамдардын санынан түзүлүп, кандайдыр бир керектүү негиздүү кеңешмелерди киргизүү жана багыт берүү боюнча иш алып барышы керек. Маегиңизге рахмат.